жакшы болсун. Сиз жаңылыктан кезүүлү берүүнө карайсыз. Бул саатка кабартмалкардын жашоонда болгон бир кайгы маанилүү иш билен сизди мен Жоңоразлан Мариям шагыры этеми. Кабартмалкардын башчысы Юрий Коков республиканын психоневрология учреждениеларында эмдэнелчикте улайган адамга турган үйдө турганлардын жашоо болмор болуп шагыры эленгенди. Прохладно шахарда интернатта, и никуйдага республикалы психоневрология интернатта, улайган эмсакат сабиле турган үйде да республиканы башчысы анда турганланы жашоо болмларына караганда. Мында ишлегенлени, иш хакларыны өлчөмүн, коркуусуздук, жалчытууга байланыштуу суроолорго калай каралганын да билерге сүйгөндү. Юрий Коков ашутууга медицина болушлук берген, кеси күчлери бле кымылдай алмаган эмде сүйлөшө алмаган саусузлага болушлук берген бөлүмдө социальный реабилитация, спорт эм актовый залда да болганда. Бул учреждениелерде тургалганы көбүсү чекленген саулуклуудула, күндүз кече да болушлук керекти алага. Озган жыл январда Еникой элдеги психоневрология интернатта болганында кабартмалкардын башчысы көп кемчиликлени кетерге болумнуу тапландырга керегине үсүндөн буйрукла берген эди. Бүгүнкү ол кемчиликлени барында кетерген деле Юрий Коков. Мында ремонт ишлени акырына жеттерге керегине отоуланы керек мебель бля. Жалчытарга эски жараусуз мекамланы кетерге да белгилегенде. Психоневрология диспансерынын таматасына мында ишлегенлен ишлерине да бийик бага биче кабартмалкардын башчысы алага нежаныблада болушлук берилген себеплик этилген да айтканды. Бу инспекцияда көргөнү бле байламлы республиканын башчысы кабартмалкардын урууну эм социальный айнытуу министри Түбейлян Альбертке, муниципал куралуулан башчыларына республикада орун алган социальный корулау объектилерде тургалганы болумларын эгелендирчи аманлай изилерге буйурганды. Ул жумушчуларын 2016 жылдын май айына дээрин тамамлап бошорго керектери да белгиленеди. Үсүбүздөгү жылда Кисловодск, Далина Нарзанов, Жылысуу, Эльбрус жолуну кабартмалкардын жерибле өткөн кесегинин курулушу Ананар бардырылады. Республиканын жол мүлк управлениясында билдиргенлерине көрө, бул трассанын узундугу 72 километр болуктуу, ол Ставрополь крайына Карачай Черкесинин кабартмалкардын жерлерибле өтөрүктү. Бу саатта 12 километр узундугунда жол жаларын бетон була күчлөй деле жол белгилерин салырга азырлана турадыла. Курулушка кайрланылган материалдын качестволоруна улуу эс бурулады. Курулуш ишлени акырына жеттирип, жолну кайрланырга үсүбүздөгү жылны акырына берир умутулууда. Виктор Котлеров Россиянын географларынын кабартмалкарда бөлүмүнө башчылык этерикти. Республиканы жайыш төлүсүнүн сейерлерин, тууган жерлерине, хазынасына, табигат байлыкларына, айбат жерлерине да сүмөклүк лөөсөрлөрүнө себеплик этүүдө биз тамамлар кишилердин тизмесинде деп хабарлайды Котлеров. Бу сагаттагы кабартмалкардын жеринде көп улуу тарых маанилүү ишле боло келген деле. Өсүп келген төлөлө ул жумуштан үсүндөн билерге, өктөмленерге да керек деле деп да айтады. Виктор Котлеров мындан арыда республиканын тарыхы бул байламлы тинтүү ишлени бардырга, окуучуларга көп сейер тарых шартларынын үсүндөн хабарлар умутлу болганда айтады. Начкычы кыз Байрам Укланы Зайнов миллет накышлар болган үз кийимлети кийди. Саатттагы заман изилемелерине көрө жараштырылган кийимлеринде Кавказ миллетлени бурун замандан келген накышларын аламат кайрылана биледи. Байрам Укланы Зайнов милетенчиликле билеп саатттагы жашоонун сурамларына келишкен элементлени болмаган чаттап жараштырады берген. Кичелигимден башланганда бул жумушка сейирим. Жылдан жылга күрөшкөн ишими бек сүйгөнмүн деп хабарлайды. Кичи замандан бери улу анам дүфкүрлө этип кумачтан кусок кусокчукларын жыйып мен даңа карай, аңа суклана, алай кесімі, бүгін профессияма алай сайлағанмы. Аңа көре бұлай жиырықла, ескі арнаментле бля-бля, алтын түгі бля етіп, аны бұлай көрешеме. Бу аламат үз кийимлерин тигерге кумачыланууга Зайнов сатып да алады, эски күбүрлөрдү да табады. Сайлаган иши бле бет жарыклы эм жетишимдүү күрөшөт. Иштеген жеринде кабыргада Зайновдун усталыгына бага бичкен көп белгилүү дизайнерлерден да мактап кагытыла, дипломлор да бардыла. Алан Санда Вячеслав Зайцев да бийик бага береди анын усталыгына. Ул тиген кийимле бле Кавказда белгилүү көп жерчи тышырууга чыгадыла сахнага. Кули Кайсын атлы Малкар драма театрда жаңы сахна ойыны көргүстөргө азырлана турадыла бу көлөдө.
Насыпны чарха деген атлы жомақны Елена Хамидулина жазғанды сахнадауы аны Мазылан Аубекер салғанды. Ойынға театрны актерларыны көп сұқатышадыла. Бұсатта қыстау қазырлана тұрадыла. Үсіпіздеге айыны 29-ындауы бұ жомақны көргістіп, сезонны жабар ұмытылыдыла. Біздің жерлі Гюжев Артур Сакуров Испанияда грек-рим түтішудан ерішуледі, домақ майдалға тиешілі болғанды. Черек районының келечісі Сакуров 85 килограммға дәрі ауырлықта финалда Ирандан келген Мақтаба Каримфатарға хорлатқанды, аннан сұра түбешуледі ва Тадеуш Михаликны хорлағанды Польшадан. Аюб Блифа жәштілін арасында дзюдодан Европа кубағы үшін ерішуледі күміш майдал алғанды. 60 килограммға дәрі ауырлықта ол Дағыстаннан Шапи Суракатовға хорлатып, екінші жерін алды. Біздің беруімізге бөлінген заман бұшалады ақшы көлі болғыз. Тамбла 11 сағат 45 минутта жаңылықла бұл сақлайма. Бүгін қабыртымалқарда күн бұлтлы болатшыла тұрлықты Зойск районында 23 градус, Минитау тересінде 15, Тырнауызда 23, Бақсан Чегемін арқала шахарлада 31, Пырақладынай май районлада 32, Теркемлескен районлада да 31, Қашқатауда күндіз 21 градус, Нальчикте 28 деп білдіреділі күнні қалына қараушыла.